Токтогул Сатылганов атындагы Улуттук филармония 1-июндан тарта ишмердүүлүгүн улантат. Мекемени оңдоого байланыштуу март айынын башында филармониянын кызматкерлери эс алууга чыккан болчу. Жалпысынан 1,5 айга созулган оңдоп түзөтүү иши дээрлик аяктады. Жаңыланган филармониянын көрүнүшүн президент өзү алгачкылардан болуп таанышып чыкты. Көрүүчүлөргө арналган чоң зал баштан аяк жаңыланып, оңдоп түзөтүүдөн өткөрүлгөн. Чырагынан тарта 1100дөн ашык отургучтун бардыгы жаңыланып орнотулган. Мекеменин жетекчилигинин айтымында заман талабына ылайыкталган эмерек жасалгалардын сапаты талапка жооп берет. Башкы максат чыгармачыл жамаат үчүн ар тараптуу шарттын камсыздалганы. Жасалгалоо болбосо болбойт. Ал жерде театралдык занавес, театралдык штора, театралдык банкеткалар, театралдык кушеткалар болбосо, ал жерде театралдык атмосфера түзүлбөйт. Ошон үчүн филармония эшигин көрүп төрүнөт дегендей, киргенде эле ушул филармонияда театралдык аура түзүлүш керек. Ошондой эле техникалык аппаратуралар театралдык көрүнүштөрдү аткаруу үчүн кошумча шарттар каралган. Мекеменин негизги бөлүгү көрүүчүлөр үчүн даяр. Ал эми июнь айында өткөрүлүүчү ШКОнун саммитине карата иш-чаралардын басымдуу бөлүгү дал ушул жерде өткөрүлмөкчү. Филармонияда мындан ары чоң деңгээлдеги иш-чараларды өткөрүүгө жана уюштурууга гана уруксат берилери айтылууда. Анткени мындай аракет коопсуздук маселеси менен катар филармониянын аброюн жогорулатууга багытталган. Коопсуз чаралары үчүн 36 онлайн форматындагы камералар орнотулуп, бул Улуттук филармониянын тарыхында алгачкы жолу аткарылган маңыздуу иштердин катары эсептелүүдө. Ал эми имараттын ички көрүнүшү улуттук колоритти чагылдырат. Филармония кызматкерлери жана эл артисттери үчүн атайын бөлмөлөр бөлүнүп, VIP залдарынын ичи кайрадан иштелип чыккан. Маданият министринин айтымында бул аракет филармония менен чектелип калбайт. Кийинки оңдоп түзөө иштери Кыргыз драма театрында уланат. Баягы тендер иштери башталган. Тендер иштери бүткөндөн кийин бардык баягы курулуш иштери башталат. Ал жерде дагы ушундай абал менен эле бүтүндөй системасы ичинде үн, свет, баягы коридорлору, сахнасы, грим бөлмөлөрү ошолордун бардыгы азыркы учурда жаңыланат. Андан кийинкиси эле Орус драма театры мынакей акыркы бир 30-40 жылдын ичинде эч бир тийилбеген. Ал жерде эч кандай ремонт болгон эмес. Азыркы учурда абал абдан начар деңгээлде. Ошонун бардыгы азыркы учурда жаңыланат. Учурда филармониянын сырткы айланасынын иштери бүткөрүлүүдө. 40 жылдан ашык убакыттан бери дал ушундай капиталдык оңдоп түзөө Улуттук филармонияда биринчи жолу өткөрүлүүдө. Ал эми буга бөлүнгөн каражаттын жалпы суммасы 55 миллион сомдон ашуу. Жетекчиликтин айтымында жумшалган күч, сарпталган каражат өз максатына жетти. Филармониянын ачылуу салтанаты июнь айынын башына белгиленген. Айтынук Султанова, Адилет Марсбеков, 5 канал.